Биз ошо өз тааныштырып өтүрсөк, биз ошо 7-апрелде нарында ушу апрель революциясынын баштоочуларыбыз, эң башында турганбыз. Бияктагы мына бүгүн Атамбаевдин үйүнүн жанында турабыз. Бул кишилер да жакшы билиш керек, бизди жакшы таанышат. Баарыбыз чогуу революцияны жасаганбыз, ошо кыргыз эли үчүн Кыргызстанда жакшылык оңолуу болсун деп баягы тоталитарлык бийликке каршы 2010-жылы 7-апрелде чыкканбыз. Анан бүгүн айтып кетели деген нерсебиз ошо үмүттөр аткарылдыбы, үмүттөргө ишке аштыбы деген көп негизги суроо болуп турат да. Анан биз айтмакчыбыз, эч кандай үмүттөр аткарылган жок. Мынакей сиздер көрүп тургандай мооректиндей саңкайган үйлөрдү салып, бүгүнкү кезде ошо революция мына 9 жыл өттү. Эмнеге жетти кыргыз эли? Кандай жетишкендиктер болду? Мына мондай килейген үйлөрдү курсун деп биз канча адамдарыбыз, жигиттерибизден айрылдыкпы? Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков Владимир Зеленскийди Украинанын президенти болуп шайланышы менен куттуктады. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Жээнбеков Кыргызстан менен Украинанын ортосундагы достук, өз ара түшүнүшү жана кызматташуу мындан ары да өнүгө берерине ишенерин белгилеген. Сизге бекем ден соолук жана мамлекеттик ишиңизде мындан аркы ийгиликтерди, ал эми Украина элинде тынчтыкты жана гүлдөп өнүгүүнү каалайм деп президенттин телеграммасында айтылат. Украинада президенттик шайлоонун экинчи туру 21 апрелде өттү. Анда Владимир Зеленский менен өлкө президенти Петр Порошенко ат салышкан. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда, Зеленский шайлоочулардын 73.22% добушун алып жеңишке жетти. Ал эми Порошенко шайлоодо утулганын моюнга алган. Маалымат булагы Спутник КГ. Өкмөттүн Жалабат облусундагы өкүлү Кыянбек Сатыбалдиев Ош шаарында президенттин катышуусунда өткөн санариптештирүү боюнча форумдагы уктап калган жетекчилердин сүрөттөр боюнча комментарий берди. Кыянбек Сатыбалдиевдин айтымында ал форумда өтө маанилүү маселе каралгандыктан уктабай айтылган маалыматтарды гана угуп отурган. Уктап калуу же үлгүрөп кетүү деги эле болгон эмес. Болгону сүрөткө тартып жаткан убакта көзүмдү ирмегеним үчүн кадрда ошондой чыгып калыптыр. Муну иш чаранын видео сюжетинен деле көрсөңөр болот. Ар кандай учурда ар ким ар кандай кадрга түшүп калышы ыктымал. Аны менен эле биротоло тыянак чыгарып койгон туура эмес, деди жетекчи. Оштогу форумда президент сүйлөп жатканда уктап калган делген чиновниктердин сүрөт видеосу соц тармакта тарап, чоң талкууга жем таштаган. 60 жаштагы апа өз уулу жана жолдошу тарабынан токмоктолуп, Ош шаарындагы Ак жүрөк кризистик борборуна кайрылган. Бул тууралуу аталган борбордун жетекчиси Дарика Асылбекова билдирди. Анын айтымында апаны өзүнүн уулу жана жолдошу бир топ жылдардан бери сабап жүрүшкөн. Апаны ур токмокко алышып, үйүнөн кууп чыгышкан. Көп жылдардан бери моралдык жана физикалык жактан жабыркап, биринчи топтогу майып болуп калыптыр. Күйөөсү башка аялга үйлөнүп алган, эне үй жайсыз калгандыктан бизге кайрылган. Кече 24-апрель күнү бир туугандары келип, чогуу бүтүрө турган иштерибиз бар эле деп алып кетишкен. Бүгүн кайра борборго келет. Апанын айтымында күйөөсү колунда бар адам, деди Дарика Асылбекова. Ош шаардык эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгынын жетекчиси Дина Анарбекованын айтымында учурда жактоочу күч колдонуу болгондугун далилдөө үчүн териштирүү иштерин жүргүзүп жатат. Учурда ал аялдын баласы жана күйөөсү тарабынан сабалгандыгы аныкталууда. Жолдошу башка аялы менен жашайт. Мүлк бөлүшүүдө үй бүлөлүк өз ара келишпестиктер болгону да айтылууда, дейт Анарбаева. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда, милицияга сабалганы тууралуу эч ким кайрылган эмес. Бирок окуя боюнча териштирүү иштери жүргүзүлө турганын билдиришти. Маалымат булагы Турмуш Кейжи. Райондук ички иштер бөлүмүнүн начальниги Атамбаевчил провокатордун ата-энесинен кечирим сурады. Гүлжигит Исаков милиционерлерди эркекче иш кылдыңар деп ыраазы болду. Милиция кызматкерлери Гүлжигит Исаковдун ата-энесинин алдында кечирим сурашты. Аларды Өмүрбек Текебаевди жана Садыр Жапаровду колдоо митингинен кийин укук коргоочулар аларга басым жасап жатат дешкен болчу. Бул тууралуу ал киши өзүнүн Facebook баракчасынан билдирген. Кечээ Каракулжа райондук ички иштер бөлүмүнүн начальниги менин ата-энемдин алдына кызматкерлери менен чогуу барып, алардын тынчын алып суракка алышкандыктары үчүн кечирим сурады. Бул эркектин иши болду. Биз адам баласы болгондон кийин баарыбыз катачылык кетиребиз. Бирок ал катаны моюнга алуу жакшы сапат. Рахмат, деп жазды ал. Эске салсак, Гүлжигит Исаков Бишкектеги Атамекен партиясынын митингине катышкан. Нааразычылык акциясынын жүрүшүндө Жогорку Кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев сахнада
туруп, Исаковду Атамбаевчил провокатор деп атаган. Анткени ал элдин арасында кыйкырып, мушташ чыгарып жибере жаздаган. Вести КГ сайтына ошобустук ички иштер бөлүмү түшүндүргөндөй, милиционерлер анын ата-энесинин үйүнө Гүлжигит Исаков чындап эле Каракулжа районунда жашагандыгын билүү максатында барган. Укук коргоочуларды аны митингде Атамбаевчил провокатор деп атагандыктан ага кызыгып калышкандыктарын тастыкташты. Маалымат булагы Вести КГ сайты. Ысык-Ата районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан үйүнөн чыгып кетип кайтып келбей калган кыз тез арада табылды. Бул тууралуу Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынан кабарлашты. 22 апрелде Ысык-Ата районунун Эпке айылынын 44 жаштагы тургуну 13 жаштагы кызы жоголуп кеткенин айтып арыз берген. Кыз 21 апрелде үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Милиция кызматкерлери кыздын жакындарынын классташтарынын жардамы менен издөө иштерин баштап, өспүрүмдүн Бишкекте жүргөн жерин аныкташкан. Учурда кыз ата-энесине өткөрүлүп берилди. Маалымат булагы Барометр КЖ. Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Ленин айылында 72 жаштагы кишини жөө адамдар өтүүчү тилкеден сүзүп алып, бирок из жашырып кеткен айдоочу колго түшүрүлдү. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, окуя 15 апрелде Бишкек Кордай Унаа жолунун Ленин айыл аймагында катталган. Кырсыктын кесепетинен 1947 жылы төрөлгөн жаран алган жаракатынан ошол жерде каза болгон. Из жашырып кеткен айдоочу издөөгө алынганын 24 апрелде ыкчам иликтөө иш-чараларынын негизинде кылмышка шектүү катары Василевка айылынын 45 жаштагы тургуну кармалды. Топтолгон материалдар кылмыштар менен жоруктардын бирдиктөө реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Маалымат булагы Слон КГ сайты. 69 бала төрөгөн аялдын феноменин изилдеп жатышат. Россиянын Шуе монастырынан Москва өкмөтүнө Ивановская облусундагы шаарда 69 бала төрөгөн аял тууралуу маалымат түштү. Бул тууралуу Новости.ком кабарлады. Валентина Васильева 1725 жылдан 1765 жылга чейин 27 жолу төрөгөн. 16 төрөтүнө чейин балдарын эгиз төрүп жарык дүйнөгө алып келген. Андан кийин жалаң 3 эмден төрөй баштаган. 23 төрөтүнөн баштап 4 эмден төрөгөн. Окумуштуулар бул маалыматтын чынбышыгын изилдеп жатышат. 18-чи кылымда болгон мындай фантастикалык феноменге тиешелүү документтери иликтенүүдө. Маалымат булагы Барометр КЖ.